Kaaлаган адам жол издейт, каалабаган себеп издейт. Башың иштесе, диплом керек эмес. Кембагалчылык акчанын жоктугу эмес, мээнин жоктугу. Байлык акчанын саны эмес, жашоонун образы. Кек сактаба, кек сактасаң, өзүңөн башка эч кимге тоскоол болбойт. Эч качан эч кимге арызданба. Аяшы аяп коет, бирок сыйлабай калат. Акча жоктугуна баары арызданышат. Мээнин жоктугуна эч ким. Жаман аял жамгырдан жаман. Жамгыр үйгө кууп кирет, аял үйдөн кууп чыгат. Бүркүт менен учсаң, бүркүт болосуң. Өрдөк менен учсаң, өрдөк болосуң. Ачууң менен эч кимге жооп бербе. Кубаныч менен убада бербе. Капалык менен чечим чыгарба. Эгер бирөө сени жек көрсө, ага өзүн өзү кыйноого тоскоол болбо. Адамдар үчүн жакшы болууга умтулба. Анткени алар үчүн жакшы адам ыңгайлуу адам. Биринчи аялың жыргатат, экинчиси кууратат. Эркегиң жакшы болсо, эркелейсиң. Эркегиң жаман болсо, туш келди темселейсиң. Сүйкүмдүү сүйлөгөн миңдеген адамдын ичинен ун чукпай ишти кылган адамды тамда. Элдердин арасынан эң төмөн адам аракетсиз адам. Сен өзүң өзгөрмөйүнчө башканы өзгөртө албайсың. Эгер сырыңды жашыргың келсе, өзүңдөн да жашырып кой. Баардык жакшы нерселер бекер. Билим бул курал, бирок максат эмес. Бир нерсени үйрөнүүгө күчтүү каалоо ийгиликтин жарымы. Бирөө менен чогуу күлсөң, унутасың. Чогуу ыйласаң, унутпайсың. Өзү кылбаганды айткан адамдардай болбо. Күчтүү адам ачуусун карманган адам. Сен үчүн акча маанилүү эместей иште. Жашоону ушундай жашаш керек. Кийин максатсыз жашаганың үчүн ызааланып калып калбагандай. Бардыгы ойдон башталат. Биз алып жүргөн эң оор жүк биздин башыбыздагы ойлор. Сабырдуу адамдын ачуусунан корк. Акча баардык көйгөйдү чечпейт, бирок акча көйгөйүн чечет.
Кедей болуу оор, бай болуу кыйын. А сен кайсынысын тандайсың? Эгер бир күнү жакшы иш кылам деп жүрсөң, ал бүгүнкү күн. Колуңда бар нерсенин баркын билбей жатсаң, аны жоготуп алганыңды эстеп көр. Кемчилдиксиз дос издесең, жалгыз каласың. Чыныгы досуң үстүңдөн күлүп коюшу мүмкүн, бирок эч кимди күлдүрбөйт. Балдарыңды тарбиялаба, баары бир сага окшош болот. Өзүңдү тарбияла. Тирүү калган жашоонун кадырын билет. Эгер сен кылып көрө турган болсоң, эки жолу бар. Болот же болбойт. Кылбай турган болсоң, бир эле жолу бар. Биз Кудайга ар бир көз жашыбыз үчүн арыздансак, эмнеге ар бир күлкүгө ыраазы болбойбуз? Чынчылдардын көйгөйү башкалардан чынчылдыкты талап кылуу. Боштондук өзүн кармануу эмес, өзүн башкаруу. Кирпидей тикендүү болсоң да, баары бир сени сүйгөн адам табылат. Бирөө жөнүндө сүйлөгөндө, ошол адам жаныңда тургандай сүйлө. Шекер гана жеген адамга туздун даамын түшүндүрүү мүмкүн эмес. Жашоону башынан жашоо мүмкүн эмес, бирок башкача жашоо мүмкүн. Таарынычты ичиңде сактаба, ал өзүңдөн башка эч кимге тоскоол болбойт. Таарыныч таш сыяктуу, аны көп чогултпа, болбосо кулап каласың. Мен адамдарга таарынбайм, болгону алар жөнүндө пикиримди өзгөртөм. Адамды ылайдан сууруп чыкса болот, бирок адамдан ылайды сууруп чыгуу мүмкүн эмес. Бизнестин сыры эч ким билбегенди билүү. Жок деп айтуу менен сен популярдуулукту жоготушуң мүмкүн, бирок урмат сыйга ээ болосуң. Бузуу оңой, куруу кыйын. Таарынуу оңой, кечирүү кыйын. Алдоо оңой, ишенүү кыйын. Ата, кантип кечирүүнү үйрөнсө болот? Таарынбоону үйрөн. Эр жүрөктөрдү көргүң келсе, кечире алгандарды кара. Эгерде баатырларды көргүң келсе, жек көргөндөрдү сүй алгандарды кара. Сүйүктүү адамдарды таарынтыш үчүн кайраттуулук керек эмес. Кайраттуулук кечирим суроо үчүн керек. Канчалык аз сүйлөсөң, аны оңдоо ошончолук жеңил болот.
Эгер сен баштоону чечсең, күмөндүн эшигин жаап кой. Акылдуу адам катасын оңдой алат. А келесоо мойнуна алууга да күчү жетпейт. Ачуулануу бул башкалардын катасы үчүн өзүңдөн өч алуу. Адамдан бактылуулук эмне деп сурасаң, ага эмне жетпей жатканын билип аласың. Эң күчтүү адам ал туура болсо да унчукпай калган адам. Кир сууну тынч койсоң, тунарат. Чечкинсиздик мүмкүнчүлүктөрдүн уурусу. Эң чоң жеңиш өзүңдү жеңүү. Адамды жагдай өлтүрбөйт, ой өлтүрөт. Жылдызды асмандан сана, адамды терезеден, кайтарган акчаны дүкөндөн. Эч качан өзүңдү баарынан акылдуумун деп санаба. Бир тамчы жалган сөз, бир океан ишеничти булгайт. Аракеттен, болбосо бүгүн да эч нерсе өзгөрбөйт. Чириген адамдан мага бир гана нерсе керек. Аралык. Адам болуп төрөлүү керемет. Адам бойдон калуу эмгек. Адамдар китеп сыяктуу, тамгалары окшош, мазмуну башкача. Биздин эң чоң катачылыгыбыз түшүнүш үчүн эмес, жооп берүү үчүн угуу. Бир катаны эки жолу кайталоого болбойт. Экинчиси бул ката эмес, тамдоо. Жашоо бул сүрөт сыяктуу. Жылмайсаң, жакшыраак чыгат. Алсыз адам жок. Адамдар жаратылыштан күчтүү. Аларды ойлор алсыз кылат. Эгер сүйүү бүткөн болсо, ал башталган да эмес. Мени бактылуу кылган адам, ал мен өзүм. Эгер сен катачылык кылбай жатсаң, демек кичинекей көйгөйлөрдү чечип жатасың. А бул эң чоң катачылык. Бардыгын ук, азына кулак төшө. Чечимди өзүң чыгар. Кеме суунун ичинде чөкпөйт. Суу анын ичинде болсо чөгөт. Айланада эмне болуп жатканы маанилүү эмес. Маанилүүсү ичиңде эмне болуп жатканы. Кээде өз убагында ташталган кадам өмүр бою басууну өзгөртүшү мүмкүн. Менде мен жакшы көргөн нерселердин баары жок. Бирок менде бар нерселердин баарын жакшы көрөм. Бара жаткан
Жолду жеңет, отурганды ойлор жеңет. Бүгүн бизге уйку бербеген көйгөйлөрдү бир жылдан кийин эстеп күлөбүз. Алдаганды кечирүү кыйын эмес, мурдагы ишенимди сактоо кыйын. Адам көз карашын өзгөртүү менен гана жашоосун өзгөртө алат. Артка кайтып, баарын тууру жасоого кеч болуп калды. Бирок алдыга умтулуп, тууру бүтүрүүгө кеч эмес. Адамдар музыкалык аспап сыяктуу. Алардын кандай үн чыгарышы черткен адамдан көз каранды. Эгерде эң кыйын күндө жардамга келе турган адамды көргүң келсе, күзгүгө кел. Эгер сен баарын жоготконуңду сезип турсаң, эсиңде болсун. Дарактар жыл сайын жалбырактарын жоготушат, бирок алар жазды күтүүнү токтотушпайт. Жашоо велосипед тепкен сыяктуу, тең салмакты сакташ үчүн алдыга жылуу керек. Жашоосун өзгөрткүсү келбеген адамга жардам бере албайсың. Катачылыктын баасы аракеттин баасынан арзаныраак. Адам чын жүрөктөн эмнени кааласа, ал үчүн убакыт табат. Эгер жөн гана байкап көрсөң, көп нерсени көрүүгө болот. Болбой калабы деп коркпо, кылбай коембу деп корк. Күмөн саноо ала турган нерселерди жоготууга мажбурлайт. Кайтып келе турган гана адамды күт. Уга турган адамга гана сүйлө. Баркыңды биле турган адамды гана сыйла. Жүз жолу жардам бер, унутат. Бир жолу баш тарт, эстеп калат. Ийгиликти багынтууга эмес, жашоону маңыздуу жашоого умтул. Эгер адам жөнүндө билгиң келсе, башкалардын ал жөнүндө айткандарын укпа. Анын башкалар жөнүндө айтканын ук. Ички дүйнөң чарчаган болсо, уйку жардам бербейт. Эгер адамдын көзү кайгылуу болсо, демек ал бул жашоодо бир нерсени түшүнөт. Жумшак адам сураганды аткарат. Чынчыл сураганды аткарбайт. Келесоо сурабаганды аткарат. Акылдуу сурабаганды аткарбайт. Акылман керектүүнү гана аткарат. Баарын башкадан эмес, өзүңдөн талап кылып үйрөн. Ошондо сен эң чоң боштондук менен көз карандысыз болосуң. Башкалардын кызыкчылыгы үчүн өзүңдү алмаштырба. Бут кийим батпай калса, бутуңду алмаштырбайсың го.
Бул жашоодо эч нерсе кокустан болбойт. Өзүң кандай болсоң, ошондой бол. Башкалар каалагандай эмес. Эгер сен адамдар сенден күткөн нерселерди так аткарсаң, алардын кулу болосуң. Жашоонун 3 эрежеси. Эгер сен алдыга кадам баспасаң, ордуңдан жылбайсың. Сурабасаң, жооп албайсың. Аракет кылбасаң, максатыңа жетпейсиң. Өз жашоосунун ээси боло албаган адамдар дайыма башканын жашоосуна аралашат. Маңдайыңда турган адам маанилүү эмес, жаныңда турган адам маанилүү. Башкалардын бактылуулугун көрүп сүйгөн адам өзү да дайыма бактылуу. Эң кыйыны баарын билип туруп, билбегендей түр көрсөтүү. Эгер сага оор болсо, тоого чыгып баратасың. Эгер сага жеңил болсо, тунгуюкка баратасың. Кээде сулуу адамдар оозун ачуу менен сулуулугун жоготот. Кыйынчылыктар пайдалуу, алар сени өнүгүүгө мажбурлайт. Кичинекей кубанычтан жашоого чоң каалоо жаралат. Акча жумушчуң болсо жакшы, башчың болсо жаман. Ылайга түшкөн алтын, алтын бойдон калат. Асманга чыккан чаң, чаң бойдон калат. Эң жылуу сезим үйгө карай жол. Акыркы чечимди кабыл алуу ичиңдеги согуштай көрүнөт. Адамдардын эң чоң түрмөдө жашаганы бул башкалардын ойлорунан коркуу. Кыйынчылыкта сунулган кол өмүр бою эсте калат. Жашоодо өзүңдүн максатың жок болсо, башканын максаты үчүн иштейсиң. Күйүп жаткан от денени жылытат, жылуу сөздөр жанды жылытат. Бирөө жөнүндө жакшы да, жаман да сүйлөп жатсаң, өзүң жөнүндө сүйлөп жатасың. Анткени сөздөр сенин оозуңдан чыгып жатат. Тизелеп жашагандан көрө тике туруп өлгөн жакшы. Бирөөнү ордуна койгондон мурда өзүңдү анын ордуна коюп көр. Өмүр бою сен менен чогуу боло турган бул сен өзүң. Бирөөлөргө өтө ишенбе. Жада калса көлөкөң да күн батканда таштап кетет. Менин адамдар менен чөйрөм анчалык деле чоң эмес. Анткени мен санды эмес, сапатты жакшы көрөм.
Кедейлик кылмыштуулуктун башаты. Денең өскөн менен акылың өспөсө сен кичинекей адамсың. Сенин келечегиң азыр эмне кылып жатканыңдан көз каранды. Жакшы адаттарды калыптоо кыйын, бирок алар менен жашоо оңой. Жаман адаттарды калыптоо оңой, бирок жашоо кыйын. Түбөлүк жаркыраган таң болбойт. Башталат турмуш майдадан, байкабайт аны майда адам. Өзүңдө турат айып, кимге күлөсүң кыңкайып. Жигиттер максатыңарды тапкыла, кыздар максаты бар жигиттерди тапкыла. Мээң кандай болсо, жашооң ошондой. Бай болуш үчүн көп иштеш керек эмес, көп ойлонуш керек. Эгер сен өз жашооңду бузгуң келбесе, анда бузулгандардан алыс бол. Окуп үйрөнүү маалымат чогултуу эмес, окуп үйрөнүү жакшы жака өзгөрүү. Сен өз убактыңды колдоно албасаң, башкалар аны акчага сатып алып колдонот. Кудай бизге эки кулак бир ооз берди, көбүрөөк угуп, азыраак сүйлөсүн деп. Байды жыгылбасын деп узатат, кембагалды уурдабасын деп узатат. Канча акча иштеп тапканың маанилүү эмес, акчаны кайсыл жака коротконуң маанилүү. Айланаңды карап, өзүңдүн ким экениңди тактап ал. Сенин ишенимиң тоолорду жылдырат, а күмөнүң аларды жаратат.